Карыянын насааты. Же бир аңкып жыргатпастан атырдай, же бир сасып адамдарды качырбай, жылымчыктап уулай берчү жыттан корк. Же кычырап кубатынан таш тоңбой, же мемирип кары кетип жаз болбой, жибип турган, ирип турган кыштан корк. Же жалыны алоолонуп күчөбөй, же бир быкшып көзүңдү оюп түтөбөй, тымып жаткан кор аралаш күлдөн корк. Же табына магдыратып оңдурбай, же үшүтүп аязына тоңдурбай, сасык тумоо жармаштырчу күндөн корк. Же ташкындап, шадыраңдап шаракпай, же түбүнөн ташындаана каратпай, үстү көлбөп иримденген суудан корк. Каспы десең, каралашкан досуңдай, доспу десең, боорун берип кошулбай, сымап мүнөз мүлтүлдөгөн куудан корк. Бир кылым эзилгенче самын болуп, бир күнү жалбыртап күй жалын болуп, турганча чөөт болуп кылым бою жылгадан шаркырап өт агым болуп. Миң күнү тезек болуп быкшыганча, бир күнү жыттанып өт атыр болуп. Титиреп бай болгончо өмүр бою бир жума эркин жаша жакыр болуп. Касыңа чынар болбой саябандуу, жериңде куурап өскөн камгак болгун. Болбостон жат колунда алтын таяк, элиңдин чологуна балдак болгун. Чет элде болбо дагы бир күн кудай, мекенде өмүр бою кор бол, жигит. Душмандын төбөсүндө туу болгончо, өз элиң тепсеп өткөн жол бол, жигит.